Мына менин чоң энем. Чоң эне, биз дагы Индияга кетип атабыз. Өткөндө дагы барып келдик элек. Буюрса, эртең 10дорунда дагы оорулуу инсандарды алып кетип атканбыз. Ошол инсандарга дуба берип коюңуз, э. Жолуң ачык болсун, жолдошуң кызыр болсун, ден соолугуң чың болсун. Ушу алып барган эмелериң дагы ден соолуктары чың болуп, әбир алып жүрө бергиле катарында. Ошол инсандарга Кудай шыфа берсин, сизге дагы Кудай шыфа берсин, жакшы болуп кеттиңиз. Тайде, буюрса, биз дагы эртең ушул апрелдин 10доруна жакын Индияга кетип баратканбыз. Өткөндө дагы сиздин дубаңыз менен, элдин дубасы менен Индияга барып, төрт адам алып барып, Кудай буюрса, алар ийгиликтүү операциядан чыкты. Экөөсү, бирөөсү лечение алып атат, баары жакшы. Тайне, дагы да эртеңки сапарыбызга дуба берип койсоңуз, тайне, суранып. Кудайым, ушу барган жолуңар ачык болсун, жолуңар шыдыр болуп, жолдошуңар кызыр болуп, баргандарыма Куда Алла ошо баргандарга жардам берип, Алла жардам берип, жакшы болуп, ишиңер ийгиликтүү болуп, балам, тынч аман келгиле кайта, тынч болгула. Рахмат, тайне, оорубаңыз, ден соолуктуу болуңуз. Сизге да Кудай шыфа берсин, жакшы болуп туруңуз. Жакшы жүргүлө, ооба, барып келгиле, мейли, жакшы жүр, балам. Рахмат чоң. Менин атам. Майли, уулум. Дуба берип коюңуз. Тынч аман барып кел, апарган ушу оору адамдарың айыгып кетсин, барган жеринен шыпа тапсын. Сен дагы тынч аман жүр, ден соолук берсин, ишиң ийгиликтүү болсун, ишиң жүрүшө берсин, эл колдосун. Элге жакшылык кылсаң, сага дагы жакшылыгы тиет. Ушу жалпы тынч бололу, заман тынч болсун, ынтымак бололу, бир бололу. Рахмат, жакшы туруңуздар. Урматтуу жүргүнчүлөр. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кудай буюрса, бүгүн биз 14-апрель кайрадан ушул Индия жерине сапарга чыгып отурабыз. Буга чейин эки жолу барып келгенбиз, өзүңүздөр жакшы билесиздер, эмне максат менен барып келгенибизди жакшы билесиздер. Мына кечээкиде барганыбызда төрт киши алып барып, төртөөнүн бириси ошо Нарындын кызы Айдана карындашыбыз келди Кыргызстанга, боорунун операция болуп. Кубаныч ага менен Кубаныч ага кечкурун операциядан чыкты. Эламан ал жакта, буюрса, ал дагы жакында больницадан чыгат. Туугандар, мекендештер, азыркы күнү биз Индияга жанында отурган сейрек кездешүүчү ооруга чалдыккан Аксынын тургуну Мирлан аганы кошуп алып кетип атабыз азыр. Андан башка дагы бир эжелерге жол көргөзүп дегендей, биргеликте кетип баратабыз. Туугандар, мекендештер, сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин дубаңыздар менен ушунун баардыгы. Дагы да дуба берип туруңуздар. Ушул ал жака барып аткан инсандар, мекендештер өзүнүн ушундай эмне ниет менен, эмне максат менен барса, ошол ниет максаттарына жетип, оорусуна шыпасын таап келсе экен деп, жакшы максат менен кетип баратабыз. Кудай жакыныраак. Расул ага, мына Кудай буюрса, биз көптөн бери качан кетебиз, качан жетебиз деген ушундай аябай ойлор болгон. Кудай бүгүн насип эткен экен, бүгүн кетип баратабыз. Элге журтка салам айтып же болбосо ыраазычылык айтып койсоңуз болот. Биринчиден, ушу Кыргызстан элине рахмат, экинчиден, эл рахмат айтамын. Мынакей бизге топтоп эме кылып бергениңизге. Иним экөөбүз кетип атабыз Индияга. Кудай кааласа, дуба кылып тургула, шыпасын берсин ошо. Рахмат. Рахмат, туугандар, мекендештер, баардыгыңыздарга чоң рахмат. Буга чейин кимде ким жардам берсеңиздер, мына бүгүнкү күнү Мирлан агага кимде ким жардам берген болсо, баарыңыздарга чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Дуба кылып туруңуздар. Иншалла, дуба кылып туруңуздар. Мирлан ага Кудай буюрса жакшы болуп келүүсүнө ар бирибиз дуба кылып турайлы, мекендештер. Чоң рахмат.